Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирдим. Email жазабыз, пароль. Ошол паролду кайталап жазып койсоңуздар болот. Бул жерге тийбейсиздер, анан Sign up ты басасыздар. Достор, кирип алгандан кийин азыр балансыбызда эч нерсе жок, VIP нолдо турабыз. Эми азыр Task деген жерге кирейинчи. Кирип алдык. Биз азыр, бизде баардык VIPтер жабык. Эми 9 доллар салып, күнүнө 3,5 доллар ала турган VIPке кирип көрөлү. Ал үчүн бул жерди басып, анан бул адрести копировать этип алып, ушул адреске акча которобуз. Акча жазылып турат, 5-10 мүнөттүн ичинде түшөт деп. Достор, акчаны салып алдык. Эми чыгып туруп, бир обновить этип көрөлү. Мына, достор, бизде бул жерде мындай ключ болот, ошо алынды дагы, VIP 1 алынды. Эми задание аткаралы. 10 задание аткарат экенбиз. Мынакей, бул жерлерди басабыз. Бир, эки, үч, төрт, беш. Мынакей, бул жерлерди басып атам. Алты, жети, сегиз, тогуз, 10. Аткарып алдык. Эми Withdraw деген жерге кирип, 3,5 долларды чыгарууга аракет кылып көрөлү. Азыр балансыбызда 250 доллар турат. Адрести копировать этип алабыз. Мына, достор, бул жерге 3,5 доллар деп жаздык. Бул жерге USDT TRC20нын адресин Trust Wallet алып келип койдук. Бул жерге паролду жазып, эми Confirm ду басабыз. Акча успешно кетти. Эми бул жерге кирип, акчаны көрсөңүздөр болот. Мынакей, акча чыгарганыбыз бул жерде жазылып турат. Эми, достор, бул жака кирип, обновить этип көрөлү. Акча түшө элек азыр. Акчаны чыгарууга койдук, бирок түшө элек. Азыр түшкөнчө VIP тарифтер менен сиздерди тааныштырып турайын. Биз азыр, мен тааныштырганча уже түштү. Мына, балансыбызда 250 турат. Обновить этебиз. 253 доллар болду. 253 доллар болуп, 3,5 доллар, 310 сом, 14төн 23 мүнөт өткөндө келип түштү. Ушул сайттан чыкты, достор. Эми сиздерге тааныштырып кетейин. Баягы VIP 1де 9 доллар салып, 3,5 доллар чыгарып алдык. VIP 2де 74 доллар салып, күнүнө 25 доллар иштесеңиздер болот экен. VIP 3тө 174 доллар салып, күнүнө 57 доллар иштесеңиздер болот экен. VIP 4тө 374 доллар салып, күнүнө 125 доллар иштесеңиздер болот экен. VIP 5те 674 доллар салып, күнүнө 230 доллар иштесеңиздер болот экен. Калган VIPтер менен ылдыйга түшүп, таанышып чыксаңыздар болот. VIP 9га чейин бар экен. Достор, дагы эскерте кетейин, бул сайтка 9 доллар салдык, 3,5 доллар чыгарып алдык. Бирок ошентсе дагы риск бар, достор. Риск деген акча жоготуп алышыбыз мүмкүн. Ошо акча жоготууга даяр адамдар иштесеңиздер болот. Ошол, достор. Анан кошумча бул жерге кирип, ушул жерден реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Адам чакырсаңыздар, 3 ровно менен төлөп берет. Ошондой, достор. Анан акча салыш үчүн бул жерден да кирсеңиздер болот, ушул жерден адрес алсаңыздар болот. Анан бул жерден админдер менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден тилин өзгөртүп алсаңыздар болот, достор. Ушундай, достор, риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Мындай сайттарда ашыкча акчаң болсо гана иштөө керек. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик.